Кутман күн, достор! Биз жүгөрү талаасындабыз. Мына, жүгөрү бүгүн биринчи ирет суу салган атабыз. Мына, буга чейин эки ирет азыктарын бердик. Карбамид себип атканда, андан кийин селитра бердик, анан жалбыракка органикалык удобрение коштук, Новопит. 2 жылдан бери Новопитти колдонуп, мына, кудайга шүгүр, азыр бүгүн биринчи сугатты баштайбыз. Бүгүн 25-июнь 2025-жыл. Бул жүгөрү ПЛ 472, түрк мамлекетинен өндүрүлгөн гибрид. Бул бизде, мына, быйыл жетинчи жыл силоска өтө мыкты болуп атат. Биздин чарба ушул ПЛ 472 менен көптөн бери өндүрүп келатабыз ушул силосты. Жүгөрү кичине эртерээк себилет бизде, майдын бир 5ине чейин сепсең, анан сентябрдын аяктарына чапсаң, ошондо дандары да катып, жүгөрүнүн сапаты да мыкты болот да. Кудай буюрса, мына, ушул жүгөрү талаасы бүгүн суу ичип баштайт, туугандар. Эки ирет азык берилди, андан тышкары жалбыракка да бердик. Дагы бир ирет кайталап коеюн, жүгөрүнү ушундай силоска дайындайбыз. Буюрса, ушунун бою где-то бир 3 метрге барат өзүндө. Анда дагы, кудай буюрса, улам чыгарылыш кылып турабыз. Баардыгыңыздарга ийгилик! Чөп башталды, чөптө түшүм жакшы, берекелүү болуп атат, кудайга шүгүр, сонун.